Селде алган Бишкек шаарынын көчөлөрүндөгү унаалардын канчасы жол эрежелерин бузуп жатканына маани бербегенибиз менен ачык эле көрүнүп турат. Бул көп бузулуп жаткан жол эрежелери, жол кырсыктары, көпчүлүккө ыңгайсыздыкты жараткан саатка созулган автодыгындар. Булардын баары калабызда унаалардын батпай баратканы эң негизги себеп. Мына ушул жол эрежелерин көзөмөлдөгөн Республикалык жол коопсуздугу кызматы Бишкекте жана Чүй облусунда ролдо болуу деген аталыштагы рейд уюштуруп, бузулуп жаткан жол эрежелерине өз көзүбүз менен биз дагы күбө болуп кайттык. Рейд 19-октябрь күнү болуп, биз жол көзөмөлдөө кызматкерлери менен биргеликте 4 саатка жакын иш алып бардык. Мүнөт сайын, ал эмес секунд сайын жол эрежелерин бузган айдоочулар, эрежени бузарын бузуп алып, айласын таап кутулуунун жолун издегендер. Маи кызматкерлеринин жанына туруп, байке кыргызбызго, байке сүйлөшпөйлү, бир күнү бизге да күнүңүз түшөт деген сөздөрдү угуп, ой тобо дейсиң. Зачем байке Ал эмес айдоочулар камера менен куралданган тартуучу топту көрүп турушса дагы, маи кызматкерлерин четке тартып, брат, камераңды ала турчу. Бул жак менен сүйлөшүп алалы деп тайманбастан эле айткандар да болушту. Дагы бир эреже автоунанын алдыңкы терезелеринде караңгылатылган пленка болбошу зарыл. Бул боюнча да жол көзөмөлдөө кызматкерлери бул эрежеден чыккандарды да катар-катар менен токтотуп жатышты. Адатта терезелерин чүмбөттөгөн унаалардын айдоочулары маи кызматкерлерин коркутушат эмеспи? Андай айдоочулар унаасынан албуттанып чыгып эле камераны көргөндө койдой жоош болуп калып жатышты. Рейд учурунда терезелерге чапталган пленкаларды митип, аяусуз сыйрып, тиешелүү айып да жазып жатышты. Майчилердин айтымында мурун болуп өткөн ушул сымал рейдтер учурунда жыйынтык берип, азыр көчөдө терезеси чүмбөттөлгөн унаалар кескин кыскарган. Албетте бул жагы куандырат. Ошентип 4 саат аралыгында канчалаган мыйзам бузууларга күбө болуп, маи кызматкерлери чоң жоопкерчиликти алып жүрүшөрүн байкадык. Жыйынтыгында бул күнкү рейдтин курмандыктары көпчүлүгү ролдо чөтөк телефон менен сүйлөшкөндөр, коргоочу курду такпагандар, жол чырак жана өтмөктөрдө эреже бузгандар, тыюу салынган жайга унаа токтоткондор жана терезесин чүмбөттөп алгандар болушту. Бизди эң эле кейиткени айрым айдоочулар маичини көргөндө гана коопсуздук курун тага калууга же телефонун таштаганга аракеттенишкени. Ушундан улам айдоочуларга суроо туулбай койбойт. Жашоо кимге керек? Айдоочуларгабы же маи кызматкерлеринеби? Ошол эле автоунааны айдап баратып чөнтөк телефон менен сүйлөшкөндөр жол кырсыгына учурап, жашоосу менен кош айтышы мүмкүн. Дагы канчалаган артык айгы, ый менен бүткөн учурлар болуп жатат. Ошондон улам айдоочунун унаанын ичиндеги жүргүнчүлөрдүн камы үчүн маичилер кадам сайын турушу керекпи дейсиң? Оперативный прикрытие. Машина ДПМ. Мына ошентип бүгүнкү республикалык жол коопсуздугу кызматы уюштурган рейдти жыйынтыктай турган болсок, Бишкекте жана Чүй облусунда жалпысынан 935 жол эрежесин бузуулар катталган. Алар мас абалындагы айдоочулардын саны 9. Унаа терезесин мыйзамсыз караңгылаткан айдоочулар 21, автоунааны жасалма мамлекеттик номери менен башкаргандар 2, мамлекеттик номуру жок унаа башкаргандар 9, керектүү документтери жок автоунааны башкаргандар 47, коопсуздук курун такпагандар 108, ашып өтүүдө жана өтмөктөрдөгү эреже бузгандар 348, жол чырактан өтүүдө эреже бузгандар 89, автоунааны айдап баратып телефон менен сүйлөшкөндөр 114, башка жол эрежесин бузгандар 188, айып салынган унаалар токтотулуп учу жайга жеткирилген унаа 79. Ооба, бул маичилердин көрүп билгендери гана, ал эми көрбөй билбей калгандары да канча. Бул өткөн рейдден соң унаа терезесин караңгылатууга мыйзам жол бербей турганын айдоочулар билишсе дагы, кайра эле сыйрылган терезесин 5 мүнөттүн ичинде атайын пленка каптоочу жайларга барып чаптатып алуу кыйын эмес экенине күбө болдук. Ооба, мындай жайлар шаарыбызда көп эле кездешет. Бул иштин аркасы менен 7 жылдан бери үй бүлө багып келе жаткан Нурлан Акбаров. Все, биринчи моющий средство менен суу менен тазалаш керек айнектичи бир сыйра. Таза жууп туруп анан пленканы чаптайт да. Пленкалар канча сом турат? Булар 350-ден 400 чейин да. Американский бар, германский, китайский көбүнчө, китайдан чыгат.
Сапат начар да китайский. Жеңил машиналарды канча сомго жасайсыздар 4 айына кийин? 500 сом работасы, пленкасы бир 400 сом да. Магазинде. Күндө канча машина тейлесиз ушундайдан? Эми 2-3 машина кыл жолот да мындай. Сурап кеткендерди уже кылбайбыз да. Бир машина бүткөндөн кийин дагы бир машина келсе сүйлөшүп койсо жаза беребиз да ошо. Жетеби бул акчасы? Жашоого жетет да. Нормально. Клей дейли да, обычный клей бар го. Чаптагандан бир сутка 24 саат же кургаш керек. Ше болду. Мына автоунанын ээлери үчүн бул мыйзам бузуу болсо, кимдир бирөө үчүн нан табуунун бир жолу. Терезелерин чүмбөттөрсө дагы коюлган чектен чыгышпаса дейсиң. Сөз соңунда айдоочуларга айтарыбыз, алар өзүлөрүнүн гана эмес, башкалардын өмүрүнө да жооптуу экенин унутпастан коюлган эрежелерге баш ийишсе.